Арафа күнү кандай амал жасайсыз? Мен сизге эң зарыл болгон 12 амалды сунуштайын. Биринчиси — беш маал намазды өз убагында аткаруу. Бул күндөрдө кичинекей амал дагы чоң соопко ээ болот. Намазды өз убагында окуу болсо такыбалыктын белгиси. Экинчиси — такбир, тахмид, тасбихти көп айтыңыз. Такбирди үчүнчү айыттын асыр намазына чейин айтууну унутпаңыз. Үчүнчүсү — дубаны көбөйтүңүз. Өзгөчө Арафа күнү дубалар сөзсүз кабыл болот. Бул жөнүндө пайгамбарыбыз айткан: «Арафа күнүндөгү дубадан артык дуба жок», — деп айткан. Төртүнчүсү — Куран окуңуз. Куран руханий азык болгондуктан, Арафа күнү Фатиха сүрөсү да таасирдүү болот. Бешинчиси — Арафа күнү орозо тутуңуз. Пайгамбарыбыз айткан: «Арафа күнүндө орозо кармагандар үчүн өткөн жана кийинки жылдын күнөөлөрү кечирилет». Муслимден риwаят. Бизге парз эмес болсо да, эң чоң мүмкүнчүлүк. Алтынчысы — садака бериңиз, аз болсо да. Жетинчиси — эгер шартыңыз болсо, өз атыңыздан курмандык чалыңыз. Бул Ибрахим алейхисаламдын салты. Сегизинчиси — күнөөлөрдү токтотуңуз. Бул күндөрдү пайдаланып, музыка, гыйбатты таштаңыз, тилди дагы таза кармоого аракет кылыңыз. Тогузунчусу — жаратуучу менен жалгыз калыңыз. Бул дегеним түнкү намазыңызды көбөйтүңүз. 10-су үй бүлөңүзгө да бул күндөр маанилүү экендигин айтыңыз. 11-си — кайра тарбияланууга ниет кылыңыз. Куран, намаз, түнкү дуба — мунун баарын адат кылыңыз. Зулхиджа бүтсө дагы улансын. 12-си — бул руханий контентти таратыңыз, сообу сизге да жетип турсун.